Саламатсыздарбы? Бүгүн сиздер менен Түмөнбаева Мираида, Фабрик компаниянын менеджери. Сиздерге бүгүн мен ушул шарики для устранения запаха в холодильникини көрсөтүп, кантип колдонгонду көрсөтүп бермекчимин. Мен бул нерсени февралда койгонмун, мына эскилерин. Аябай кыйналчумун. Күндүгө 2 күндүн биринде эле уксустар менен жуу берет болчумун, лимон менен жубаган нерсем калган эмес. Жыттары бири-бирине сиңип, кадимкидей сасып кетет болчу холодильнигим. Февралда койгонмун, эми алмаштырган жатам, себеби холодильнигим дагы жыттанып баштады. Мына жаңысы азыр февралда койгон шариктерими эми алмаштырып жатам. Уже бул экөөнү бирден үчөөнү тең бирден колдонсоңуздар болот. Болбосо үчөөнү бирдей колдонуп койсоңуздар болот. 3-4 айга чейин действие берет. Кыйналбайсыздар. Мен даже холодильнигими жубаймын. Бир жумада бир үстүлөрүн эле алмаштырып коем. Мынтип эскилерин алабыз биринчи. Ар бир полочкага бирден коюп койсок болот. Мынакей, ар бир полочкага бирден. Даже көрүп атасыздар, тамактардын үстүндө эле жаппаймын. Ар бир полочкага бирден койсок болот. Болбосо чөнтөктөрүнө деле коюп койсоңуздар болот. Аябай сонун нерсе. Буну вакуумдан чыгаргандан кийин сөзсүз түрдө уже холодильнигиңиздерге коюп коесуздар. Вакуумдан чыгаргандан кийин уже иштетилиш керек. Вот. Колдонуңуздар, аябай сонун нерсе. Прям мощный нерсе. Бул эскилерди я выбрасываю на мусор.